саламатсыңарбы балдар? Адаттагыдай бүгүн жомок окууну улантабыз. Жомоктун темасы ырыс алды ынтымак деп аталат. Анда эмесе кунт коюп угуп отурабыз. Качандыр бир акылман карыя болуптур. Анын 9 уулу бар экен. Бирок балдар атасы айткан акылды укпай, ар кимиси өз бетине жүрөт. Ага сырт кишилерден баары күлөт. Чоңу кичинесин сабайт, кичинеси чоңуна акырая карайт. Биримдиги жок 9 баланы бөлөк кишилер уруп кетет. Атасы балдарынын кылыгы жөнүндө терең ойго түшөт. Эң айла болбогон соң чал өзү тоого барды да чоң тутам табылгыны көтөрүп келди. Балдарын чогултуп алып, кана балдарым, күчүңөрдү сынап көргүлө. Мына бул табылгыны тобу менен сындыргылачы деди. 9 уулдун ар бири кезектешип күчүн сынады. Бооланган табылгыны эч кимиси сындыра албай, акыры шалдайып туруп калышты. Карыя табылгынын боосун чечип, эми бирден сындырып көргүлө деди. Балдары табылгыны ошол замат чарт-чурт бөлдү. Мына, сындырдык деп мактанышты. Абышка балдарды отургузуп алып, нускалуу сөз баштады. Мен силердин келечегиңерди ойлоп, капа болом. Душманыңар көп. Эгер ыркыңар жок болсо, душман силерди жанагы жалгыз табылгыдай бырча-бырча сындырып кетет. Ал эми бооланган табылгыдай бирдиктүү болсоңор, сындырмак түгүл силерди эч ким майтара албайт. Менин айтаарым ушул деди. Көп узабай Абышка өлүп калды. Балдары акылга келип, касташкан душманды жеңип, артык дүйнөсү болсо бей-бечарага берип, ынтымактуу турмуш өткөрүптүр. Ырыс алды ынтымак деген сөз ошол сөздөн калган экен. Мына балдар, ырыс алды ынтымак деген макал тууралуу силер кыскача маалымат билдиңер. Ошондуктан биз баарыбыз ынтымактуу болушубуз керек экен. Анда эмесе кийинки жомокто жолугушканга чейин сак саламатта калгыла. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67 токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында жасалган жомок окуу сабагы.